Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр! Кара байыр кулун издегендерге, достор, мына кара байырдын узуну жоон жолпузунан чыгып атат. Ушул, достор, Чаткалдын жылкыларынан экен, достор, теги ошол жактан келген экен. Аябай узун сөөктүү кулун экен, достор. Кабак баштары дагы дөңгөлгөн экен да, үзүк башка тору жаныбар. Буттары кара туяк. Буттарын карагылачы, муундардын дагы чоңдуктарын. Жоон жылкы болот экен, достор, буюрса. Сору жактарына көрөйүн. Арка жагын да көрүп койгула, достор. Мына сору да кең, куйрук жалдын да калыңдыгын карагыла. Жалдуу, куйруктуу жылкы экен. Аягындай кара байыр жылкы эми, достор, жаныбар өтө жалдуу болот. Негизи мага өзгөчө, достор, узундугу жакты кулундун. Толук көрүнүшү. Баасы 58 000 сомго коюлду, достор. Жолун аз маз өтүп беришет. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, жакса, кимге жакса. Адрес Аксы, келип дагы көрсөңөр болот, достор, жанына келип. Жеп ичкени буюрса жооп экен, доставкалар болот экен. Алыс жакынына карап телефондон кабарлашабыз дейт, достор. Мына маалымат ушундай болду, достор, кыска нуска. Келип көрүп, жактырып алсаңар болот.